Достор, салам! Биз Жиде деген айылда сим карта таратып жүрөбүз. Бул жака базовый станция орнотулган үчүн баардык айыл тургундары ушу Мегакомго өтүп атат. Даже жаштарына чейин Мегаком колдойт экен. Колдойсуңарбы улуттук операторубузду? Ооба. Акебизге жаңы эле сим карта саттык да. Элдиярдын кайнагасы экен, Элдияр достум. Ассалому алейкум, аке! Кандай, Мегаком жакшы элеби негизи? Улуттук операторубуз өттүгү бир чакырып кетпейсизби элдерди? Негизи Мегаком элдин баары эле колдончу. Анан өзүм да бүгүн алышып отуруп, кыш кылып ошо эми пайдаланып көрөбүз да Мегакомдон. Анан кийин эми пайдаланып көрүп, иштетип көрүп, анан Айтасыз. Мактоону алдына салабыз го буюрса. Рахмат. Досторуңузга, башкаларга мисалы колдонуп көргөндөн кийин айтып коюңуз, аке, рахмат. Албетте, айтабыз го. Негизи ошо, негизи биз келип таратканга караганда мындай бири биринен уккандардан жакшыраак ишенет да. Могул жерге жаңы эле станция орнотулуп, могу айылдардын баардыгына таратып жүрүп буюрса сим карта алган. Негизи могул айылда алгандар көп болуп атат, аке, чын эле. Страшно көп. Анткени мисалы башка уюлдук операторлоруна караганда ушул Мегакомдун сапаты жакшыраак болуп атат сияктычы. Интернет да жакшы тартып атат ошон үчүн. Мына азыр могу келатат азыр. Тиги аке, э? Ушу сапат жак. Сарафанный радио жакшы иштейт биякта. Тилек, брат да, Мегакомго өтүүгө чакырабыз бүгүн. Улуттук операторубуз болгон Мегаком компаниясынан акысыз сим карталарды таратып атабыз. Ушул эле жиберсек. Ооба да, сен азыр бар, айтып көр да, эгер алам деп калса, супер эле. Каерде жашайсыңар? Тетиги көчөдөн, жатактан оң жака кайрыласың. Болду, ошол жака барып, ошол жака азыр барабыз да, ошол жака барып туругула. Жаш бетиңе. Болду да, эжеке, мына паспортуңуз. Мына номурду. Алып салайынбы? Жабыштырып берип койбойсуңбу? Кайрадан чаптап коеюн? Билбейм, кайра чаптайсың. Эмнеге чаптап коеюн? Телефонуңуз эмне гана көрүнбөй турган кылайын, э. Эмкиде менин номерум кайсы деген ачып туруп карай турган кыласыз. Мейли. 34 деген номер, э, эжеке? Рахмат, болду эле. Болду, эжеке, мейлиңиз жакшы. Рахмат Мегаком тандаганыңыздарга. Урматтуу айыл тургундары, улуттук операторубуз болгон Мегаком компаниясына өтүүгө чакырабыз. Акысыз сим карталарды таратып атабыз. 250 сомдук, 500 сомдук акциялык тарифтерди кошуп беребиз. Улуттук операторубузду колдоого чакырабыз. Тилек иштеп атат биякта. Кол булгалап койгула, кол булгалап. Биз азыр могу Покровка айылында жүрөбүз, Мегаком сим карта таратып. Телефон жактыра калып келдик. Могу балдардычы, мен сүйүп калдым да, сүйүп калдым. Көздөрүн көрүп отурсаңчы, о, достор. Вообще красавчиктер экен да. Ошо, достор, негизи могу Талас областында көп улуттуу жашайбыз да, анан биздин курт улутунда туугандардын балдары менен сүрөткө чыгып атам, эстелик болуп деп. Мага аябай жакты. Эмнеге дегеним, тилек машинада отуруп келип, атайын Тилек братты тарттырып, ошо ийгилик болсун. Мегаком компаниясын колдоого чакырам баарыңызды. Ийгилик болсун, достор.